Ассалому алейкум, токтогулдук туугандар, баарыңарга салам. Каналга жазылып, лайк басып, комментарий жазып кетиңиздер. Бул козулардын жайгашкан жери Комсомол, Токтогул районунун Комсомол айылында жайгашкан. Биз бүгүнкү чыгарылышта койлорду тартып көрсөтөбүз сиздерге. Мына, сиздер өзүңүздөр көргөндөй эле, ушул койлор сатылат, сатыкка коюлду баары. Булар породистый койлор, эме деген койлор, арашан породасындагы койлор. Булар баары козу. Дагы видеонун этегиндеги номерге чалып, баасын билсеңиздер болот. Эң жакшы породагы козулар. Анда эмесе, кимде ким көргөн болсо бул видеону, каналга жазылып, лайк басып, комментарий жазып кетиңиздер. Анда эмесе, баарыңарга эмки видео чыкканча сак саламатта туруңуздар.